жеке нотариустар менен мамлекеттик нотариустардын эмелери тең келишти. Сымбат Рыскылова 20 жылдан бери шаар тургундарына нотариалдык жактан кызматын көрсөтүп келет. Буга чейин мурастык күбөлүк берүү, мурастык мүлктү коргоо жана бир канча нотариалдык иштерде аткара албай келгенин айтат. Эми жеке нотариустардын укугу мамлекеттик нотариустардыкына теңелгени кемчиликтерди жоет деген пикирде. Мурасты мурун мамлекеттик эле нотариустар берчү да. Алар эле мурунку мыйзамдын негизинде алардын эле укугу бар болчу ошол мурас иштерин жүргүзүүгө, мурасты берүүгө. Жеке нотариустар менен андай иштерди алып барууга укуктары жок болчу. Азыр эми жаңы мыйзамдын негизинде укуктар теңделип атпайбы? Жеке нотариустар дагы мамлекеттик нотариустар дагы ошондой иш алып барууга укуктуу. Ушул жылдын 30 мартында нотариат жөнүндө жаңы мыйзам күчүнө кирип, анда мамлекеттик жана жеке нотариустардан нотариалдык иш-аракеттерди жүргүзүү укуктары теңелген. Мамлекеттик нотариустерде 5 нотариалдык иш-аракет бул мамлекеттик нотариустерде гана жасалып келген. Бул кээ бир райондордо бирден нотариус, кээ бирлерде 4кө чейин болгон. Бирок калктын санынын көптүгүнөн кезектердин турушу, улам жанагы кызмат көрсөтүүлөрдө монополиялык кызматтар болгондуктан биз ошол 2022 жылы ушул мыйзамды жаңы редакцияда Юстиция министрлиги, министрлер кабинети аркылуу демилгелеп Жогорку кеңештен кабыл алынып 30 мартта күчүнө кирди. Буга байланыштуу Юстиция министрлиги жеке нотариустардын квалификациясын жогорулатуу үчүн укук булагы аталышындагы атайын окутууну өткөрдү. Бүгүн USAID-тын укук булагы долбоорунун алкагында жаңы мыйзамга ылайык окутууларыбыз жүргүзүлүп жатат. Жана бул мыйзамга ылайык эми жеке нотариустарда ушул мамлекеттик нотариус катары эле бирдей мүмкүнчүлүктөрү болот. Ал эми бул долбоордун эң негизги максаттары болуп, биздин жарандарга бардык мамлекеттик кызматтардын жана юридикалык кызматтардын элге жеткиликтүү жана сапаттуу болуусуна көмөк көргөзүү болуп саналат. Азыркы учурда өлкө боюнча 90га жакын мамлекеттик жана дээрлик 400га жакын жеке нотариус иштеп келет. Бул жаңыланган мыйзам менен эми бардык нотариустар бир укукта иштешет. Тилек Айталиев, Жакшылык Исаков, ЛТР Чүй облусу.